Ардактал алматылыктар, кала күнү кутту болсун. Мына жалпы бул кала күнү өзү эжелден мына үлкөн калаларда, мына дүйнө жүзүндө калыпташкан дәстүр кала күнүн атап өтүү. Сондуктан бизде мына жылда болсо бир коңур күздө, мына бир молчулук кезеңде осы кала күнү өтүп жатады. Кала күнү бул жай гана бир мереке, жай гана бир берекелүү күн эмес. Бул күнү жаңагы биз сол өткөнүбүздү шолуп, бир жылдын ичинде эмне аткардык, эмне тындырдык, алдагы убакытта калаанын дамуу деңгээли кандай болот, мине сондай бир үлкөн үлкөн саволдорго жооп берүү, жооп издөө деп ойлоймун. Энди Алматы бул байыркы мынау замандан биздин мынау байыркы казак интеллигенциясынын отаны болуп табылат. Бул жер мынау кешеги биздин улууларыбыздын табаны тийген жер. Кешеги алаштын ардактыларынын, ахаңдардын, жахаңдардын, сакендердин маңдай терисин сиңген изи калган жер. Сондуктан Алматынын орны бөлөк. Алматы өтө касиеттүү киелі жер. Бул улутубуздун улуу руханий ордосу деуге болот. Сондуктан Алматыны жакшы көрбөйтүн алаш баласы жок. Мен өзүм мынау осы Алматынын Алатау ауданынан 2-нче сайланууга депутат болуп сайландым. Казыр мына айтайын дегеним, бул мына Алатау ауданы, бул энди Алатау ауданына келсең мынау бир далага келгендей боласың кадимги. Өзү адам мына бул бир далалык, мына өркөнүйөт пен бир мадениеттин, бир мына калаанын өркөнүйөтү мен кала мен даланын мадениетинин кадимги өркөнүйөтүн тогускан жер Алатау ауданы. Сондуктан мына бул жерде мынау Алатаудун жанагы дәстүрлүү театрынын ачылуу да тегин эмес. Сондуктан Алматыбыздын жыл сайын абаттанып жаргырай берүүнө шын көңүлден тилектештигимди билдиремин. Кала күнүң даңкы арта берсин.